Hormatly mekendештер, улак сүйүүчүлөр, ат оюндарынын сүйүүчүлөрү, азыр мына чейрек финалдагы кезектеги беттеш башталды. Бул үчүнчүсү. Алгачкысында мына Бөрүлү менен Аксу ойноду, анда Бөрүлү жарым финалга чыга алды. Андан кийин Сары Өзөн менен Талас жаштар ойноп, Сары Өзөн жарым финалга чыккан болсо, эми үчүнчү чейрек финалдык оюнга келдик. Бул Достук жана Арашан командаларынын ортосунда. Достук командасы мына кызыл, кара түстөгү оюнчулар, ал эми ушундай саргыч түс менен азыр булар Арашан командасынын оюнчулары. Албетте оюндун жүрүшүндө булар менен биз жакшылап тааныштырып өтөбүз. Ал мезгилде бул оюнчулардын буга чейинки көрсөткүчтөрү менен тааныштырып өтсөк. Достук 8-1 финалда Актала менен ойногон. Акталанын тайгазанына 14 рет улакты таштоо менен Достук командасы ишенимдүү түрдө жарым финалга чыга алган болчу. Ал эми Арашан болсо Ысык көл менен ойноп, негизинен Ысык көл бул беттештеги албетте күчтүү командалардын катарында эмес болгондуктан аларды утуп, Арашан командасы дагы 8-1 финалга чыккан. Бул беттештин фаворити албетте Достук. Бул Достук командасы байгелүү орундарга ат салыша турган командалардын бири болуп эсептелет. Азыр мына ортодогу калыс бул эки команданы мына беттешти баштаганга шарт түзбөй атат. Бир нече ирет фальстарт бул жерде орун алды. Булар ушунчалык мына оюнду баштаганга даяр турушат. Биз болсо азыр ышкырык жаңырып, оюн башталгандан кийин командалардын курамы менен тааныштырып баштайбыз. Бул жерде мына Арашандагы албетте лидер бул Жишан Алсеитов. Өз учурунда Каулан, Достук командаларында ойноп жүргөн. Мына ушул Жишан Алсеитов азыр өзүнүн мурдагы эски командасына каршы ойноп жатат. Ысык көл менен ойногондо да ошол Жишан Алсеитов өзүнүн чыныгы лидерлигин көрсөтүп, 4 жолу атаандаштын тайгазанына мына улакты таштоо менен өзүн жакшы жагынан көрсөтө алган. Таптакыр булар оюнду баштай албай атат. Кезеги менен канчанчы ирет фальстарт орун алды. Жана мына эми гана чындап оюн башталды. Алгачкы 20 мүнөттүк. Азырынча мына улак, бул 35 килограммдык улак ошундай үстүнөн көп аттар басылып, өзүнүн чыныгы формасын жогото элек. Демек, азыркы учурда улакты жерден көтөрүп кетүү оңоюраак болот. Мына ушул учурдан пайдаланып, албетте сөзсүз түрдө Достук командасы эсепти ачып, оюндун башында өздөрүнө ыңгайлуу эсепти каттап алганга аракетин жасайт. Азырынча улакты тартууга болгон аракеттер жүрүүдө. Ал учурда ушул Достук командасынын оюнчусу Аскат Аскаров минген аты $. Ошол улакты жерден көтөрүп барып, бирок аянттан сыртка чыгып кетти дагы. Эми жеке-жеке чыгуу орун алат. Биз бул эки оюнчунун кимдер экенин айтып өтөлдү дагы. Анан курам менен тааныштырып баштайбыз. Жишан Алсеитов чыкты. Жана Арашан командасынын курамында Достуктан болсо Байыш Ниязов. Эки команданын чыныгы лидерлери азыр ортодо. Байыш Ниязов Бөрүлү, Кожоңкул командаларында ойноп жүргөн өз кезегинде. Азыр биз курам менен тааныштырып баштайбыз. Арашандын оюнчулары биринчи катар сан менен Мирлан Алсеитов 1979-жылы төрөлгөн, минген аты Баклан. Андан ары экинчи катар санда Фархат Шаршекеев 1983-жылы төрөлгөн оюнчу. Анын минген аты Резерв. Аббат Султанов 3-чү катар саны менен 1985-жылы төрөлгөн, минген аты Геркашка. Андан ары Бактияр Токтокожоев 4-чү катар саны менен минген аты Кобра. Данияр Нарымбек уулу Мырзатору, Кайрат Кыштобаев, Лексус. Мына Лексус деген дагы бир ат бар. Ал мезгилде Достуктун оюнчулары мына улакты жерден көтөрүп өз карамагына ала алды. Жана мына мараны көздөй, тайгазанды көздөй сызып чабуулда бара жаткан мезгил. Бардык оюнчулар албетте бул жерде чабуулга өткөнгө анча кандай мүмкүнчүлүк болот? Байкашымча
Бул Манас Ниязов жок, бир тууган Ниязовдардын ортончусу Кыяз Ниязов улакты таштаганы менен бул эсепке алынбайт. Албетте эсепке алынбайт, себеби ал азыр Кыяз Ниязов улак менен тай казандын ичине түшүп кетти, кирип кетти. Ошондуктан эсеп бул жерде ачылбай калды. Биз Арашан командасынын оюнчулары менен тааныштырып жаткан болчубуз. Мына Кайрат Кыштобаев минген аты Lexus деп ушуга келип токтолгонбуз. Андан ары Урмат Абдыш уулу 7-катар сан менен минген аты Береке. Жишан Алсеитов БТР менен өзүнүн өнөрүн тартуулап жатат. Калмурза Аскаров минген аты Спартак, Ишембек Иманалиевдики Азон, Анарбек уулунуку Сүлүк Кара жана Токтобек Мырзабай уулу Көк. Бул Арашандын курамы болду. Ал эми Арашандын башкы машыктыруучусу Исаков, команданын жетекчиси Бектенбаев. Жекеме-жеке чыгуу кайрадан орун алат. Эки командадан оюнчулар чыкты. Достуктан Байыш Ниязов. Мына ушул Достук командасында бир тууган 3 оюнчу бар. Бул Байыш Ниязов, Кыяз Ниязов жана Манас Ниязовдор. Азыр Байыш Ниязов мына ортодо. Ага каршы Арашан командасынан чыккан оюнчу бул Жишан Алсеитов. Бул дагы чыныгы лидер. Жекеме-жекеден оңой менен Достуктун оюнчуларына алсыздыгын көрсөтөт. Тескерисинче алардан күчтүү болуп чыгышы дагы толук мүмкүн. Байыш Ниязов менен Жишан Алсеитов Кыргызстандын улуттук курама командасында ойноп жүргөн мыкты чабандестер, мыкты улакчылар. Достук командасынын курамына келсек, Байыш Ниязов азыр ортодо. Байыш Ниязов улакты жерден көтөрүп кеткенге бир ирет мүмкүнчүлүк түзө алды. Бул 1983-жылы төрөлгөн. Минген аты Спартак же Орус. Мына ушундай бул эки аты бар. Бир эле ат, просто эки аталышы бар бул аргымактын. Андан ары Бауш Султанбеков 2-катар сан менен минген аты Көксерек. Акбар Иманкулов учурунда Кауланда ойноп жүргөн оюнчу, минген аты Шрам. Таши Майлыбашев минген аты Дон. Ильяс Исабеков Чагылган. Аскат Аскаров Сары Өзөндө ойноп жүргөн оюнчу өз кезегинде, бул минген аты Доллар. Бакут Алайбек уулу Каулан минген аты Месси. Ушул Месси деген аттагы көп жылдан бери ушул көкбөрүдө жүргөн аргымак, бирок 8-1 финалда бул көп деле оюнга аралашкан жок. Көбүнчөсү алмашууда жүрдү. Кыяз Ниязов, бир тууган Ниязовдардын ортончусу, минген аты Мерлин. Самат Молдокулов Япончик, Манас Ниязов Бойко, Белек Мусакеев болуш керек. Девятка жана Рамзат Бөкөнбаев Шторм. Булар 8-1 финалда ойногондо эң көп упай чогулту алган Кыяз Ниязов болгон. Ал 4 рет атаандашын тайгазанына улакты таштаган. Кыяз Ниязов, андан сырткары Манас Ниязов дагы 4 жолу улакты атаандашын тайгазанына таштаган. Жана 3 рет Байыш Ниязов дагы улакты таштаган салган болчу. Бул мына бир тууган Ниязовдор. Байыш Ниязов 3 жолу болсо, ал эми Кыяз Ниязов менен Манас Ниязовдор 4 жолдан улакты тайгазанга сала алган. Үй бүлөсү менен чыныгы улакчылар азыр кайрадан жекеме-жеке орун алууда. Бул ирет мына Достуктун оюнчусу улакты жерден көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүгү болгон Байыш Ниязовдун. Байыш Ниязов кайрадан улакты жерден көтөрүп барып, андан ары ийгиликтүү оюнун уланты алган жок. Негизи оюндун мына алгачкы бөлүгүндө албетте Арашан командасы татыктуу атаандаштыкты көрсөтө алат. Себеби азырынча Жишан Алсеитов учурунда ушул Достук командасынын ойноп жүргөн оюнчу бул толугу менен күчүндө. Ал эми акырындап чарчап баштагандан кийин мунун башка өнөктөштөрү, мындай Арашандын курамындагы бардык оюнчулар албетте мына Жишан Алсеитовдун деңгээлинде эмес, дээрлик жакын, бирок андай эмес. Андыктан бул командалык күчтүүлүк барып экинчи, үчүнчү таймдарда өзүнүн жыйынтыгын берет болушу керек. Азырынча мына тең ата оюнду көрүүдөбүз. Эми Арашан командасы бул мына Ысык көл менен ойногон 8-1 финалда. Анда мындай
татыктуу атаандаштык болуп, анын жыйынтыгында гана өз командасына ийгилик алып келип, айрыкча Жишан Алсеитовдун чоң эмгеги анда керекке жараган. Бирок достук оюнчулары эмнегедир азыр өздөрүнүн фаворит экенин көрсөтө албай атат. Байгелүү орундар үчүн күрөшө турган команда деп айттык. Аны иш жүзүндө далилдей элек. Азыр кайрадан жекеме жеке чыгуу орун алат. Албетте эки командадан бирден оюнчу өздөрүнүн жекеме жекеден улакты андан ары көтөрүп кетүү болгон аракетин күтүп турушат. Достуктан кайрадан эле Байыш Ниязов, ал эми азыр Арашан командасынан Жишан Алсеитов. Байыш Ниязов менен Жишан Алсеитовдун чоң Байыш Ниязов менен Жишан Алсеитовдун эрегиши беттеш башталгандан эле булардын да эрегиши орун алып баштаган. Байыш Ниязовдун минген аты Орус, ал эми Жишан Алсеитовдуку БТР менен Орустун тиреши. Азыр Байыш Ниязов булардыкы дагы абдан принципиалдуу атаандаштык. Ушунчалык намыскөй начабандестер таптакыр демилгени бири-бирине бергенге оңой менен мүмкүнчүлүк түзүп бербейт. 35 килограммдык улак азыр салмагы андан да оорураак болуп калды. Себеби жерде көбүрөөк жаткандыктан ал сууланып, ошентип 40-45 килограмм салмакка жетип калды деп айтсак болот. Ал мезгилде мына Байыш Ниязов биринчи номер менен иштеп атат. Бул туура эле көрүнүш. Жишан Алсеитов экинчи номерде эмне үчүн? Анткени ал энергиясын беттештин аягына чейин сакташы керек. Улакты жерден көтөрдү Байыш, бирок андан ары ийгиликтүү алып кете алган жок. Улакты өз карамагында ала алган жок. Эми мындан ары мына БТРден азыр бир сыйра атырылган учуру. Бул дагы психологиялык чабуулдардын бири деп айтсак болот. Буларга бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Кийинки ортодо жекеме жекеге эки командадан бирден оюнчулар чыгат. Арашандан чыккан оюнчу бул Анарбек уулу. Ал эми ага каршы ойноп жаткан бул достук командасынан чыккан оюнчу өзүнүн алгачкы аракетин жасап көрдү. Жаңылбасам бул Бауш Султанбеков болушу керек, бирок чыныгы улакты жерден алып андан ары кеткенде биз так ким экенин аныктап тактап алабыз. Бул иретте дагы деле татыктуу атаандаштык көрүнүп турат. Экинчи катар санда ойногон бул Бауш Султанбеков. Минген аты бул жакта табыштама боюнча Көксерек болушу керек эле, бирок булар аттарын алмашып чыккан экен. Демек бул анык Көксерек эмес. Дал башка ат. Мына улак үчүн болгон күрөш уланууда. Анчалык кооптуу абал бул жерде орун албай жатат. Анткени улак жерде болуп жекеме жекеге көп убакыт сарпталууда. Азыр болсо мына Бауш Султанбеков улакты жерден көтөрүп кетти. Жана андан ары албетте белгиленген чийинен сыртка чыгарып салды. Эми сүрмө топ улакты жерден алуу болгон аракетин жасайт. Бул жекеме жекеге караганда бир аз кызыктуураак. Бул көрүүчүлөргө дагы көрүүчүлөр үчүн болгон аракет. Ал мезгилде Арашан командасынын оюнчусу Калмырза Аскаров улакты да бир жолу тартып барып ал дагы көтөрүп кете алган жок. Ушундай эмоцияны чыгарып бир жакшы коос көрүнүштү көрөбүз деген учурда тескерисинче ал чабуул башталган деле кайрадан соңуна чыгып калды. Улакты жерден көтөрүп кетүүгө эки командада тең таптакыр мүмкүнчүлүк болбой атат. Ушунчалык жыш жайгашкан оюнчулар жана улакты көтөргөн учурда башка аттар мына улакты буту менен басып алып, бул дагы тоскоолдук жаратат. Атаандаштар тоскоолдук жаратат. Негизинен албетте барьерлер абдан көп. Ошонун баарынан
мына айырмаланып улакты жерден көтөрүп кетүү оюнчуларга мына чоң кыйынчылык жаратууда. Булар бирок аттар дагы көнгөн. Аттар мына ушундай оюндан тыгылышып, түртүшүп, кысылып жүргөн жерден ырахат алат жана улакчылар өздөрү дагы мына ушундан ырахат алат деп айтсак болот. Мына сырттагы сүрмө топ улакты көтөрүп кете турган убакыт дагы соңуна чыкты. Кайрадан жекеме жеке оюн орун алат. Аттардын мүнөзү дагы ушунчалык мына өзгөчө. Алар жөн турган учурда дагы ушундай ордунан энергиясы ичине батпай, ары бери сейрөлүп, атырылып турган мезгилин көрүүдөбүз. Азыр улак ортого салына турган мезгил келип жетти. Эки командадан ким чыгат? Биз күткөндөй эле Байыш Ниязов жана Жишан Алсеитов. Жишан Алсеитов экинчи номер менен иштеп жаткан болсо, Байыш менен Жишан Алсеитовдун мына лидерлердин кармашы азырынча бул эки оюнчунун арасынан кимиси мыкты экени далилдене элек. Булар мына сүрмө топ көбүрөөк аракет кылып, азыр мына ушул Арашан командасы чарчап чалыгышы керек болчу. Бул достук оюнчуларынын пикири боюнча, бирок мындай жекеме жеке көбүрөөк орун алганда алар чарчап чалыкпайт. Демек оюн бир топко чейин, мүмкүн 3-чү таймга чейин ошол жеңүүчү ким болот деген суроого биз так жооп таппай калышыбыз мүмкүн. Бирок көрүүчүлөрдүн, көкпөрүнү сүйгөндөр жакшы билет. Достук командасы албетте кагаз жүзүндө жарым финалга чыкканга жакыныраак команда деп айтылып келет. Иш жүзүндө анысын азыр таптакыр далил элек. Жада калса мына бир упай алганга да буларда мүмкүнчүлүк болгон жок. Бир жолу улакты тайгазанга салышты, бирок эрежени бузуу менен. Эмне үчүн? Анткени аты менен кошо тайгазанын ичине кирип барып улакты таштаган. Ал эрежеге туура келбей, дал ушундай көрүнүш орун алган. Бул мына Байыш менен Жишандын ортосундагы аракет дагы ийгиликтүү болуп чыккан жок. Байыш өзүн активдүүрөөк алып жүрүүдө. Аны ошентип мына көз ачып жумганча биринчи 20 мүнөттүктүн 15-чи мүнөтү дагы артта калган экен. Азыр оюнчулар алмаша турган учур келди. Эми бул жерде Арашан командасынан Мирлан Алсеитов чыкты. Ал эми Достук командасынан Бауш Султанбеков жок, ал эмес, Белек Мукаев чыккан экен. Жана кезектеги мына 1-1 бул жерде орун алууда. Ошондуктан жок, Манас Ниязов. Манас Ниязовдун минген аты Бойко, ал эми Мирлан Алсеитовдуку Баклан. Мына Бойко менен Бакландын тирешүүсү. Жана Манас бул бир тууган Ниязовдордун эң кичүүсү. Манас улакты жерден ийилип көтөрүп кете алды. Ошол замат Мирлан Алсеитов ага каршылык көрсөтүүдө. Мына Жишан Алсеитов менен Мирлан Алсеитов, ал эми Байыш Ниязов менен Манас Ниязов. Ушундай бир туугандардын ал мезгилде эсеп сандарын ача турган учур дээрлик келип калган учурда кайрадан Достук командасы аларга ийгилик жылмайган жок. Азыр Тайгазандын жанында жерден улакты көтөрүп кетүү албетте кыйынга турат. Улактын бир жакы капталы толугу менен Тайгазан менен жабылып турган учуру. Жекеме жеке мына аракеттер Достук командасынын оюнчусу азыр мына топту ушинтип жарып барып, бирок улак жерден көтөрүлбөй калды. Эми кайрадан жекеме жеке байкашымча Байыш менен Жишандын кезектеги дуэлин, эрөөлүн көрөт сыяктуубуз. Кимиси ийгиликтүү болуп чыгат. Ушундай суроо бул жерде албетте
ийгиликтин 60-70% ушу минген аттан көз каранды деп айтышат. Бирок чындап келгенде менин пикиримде бир 80%га чейин минген аттан көз каранды болот деп айтсак бул аша чапкандык эмес. Арашан командасынан Ишенбек Иманалиев чыккан жана ага каршы ойноп жаткан мына азыр Достук командасы кайрадан чабуулда. Алар эң ыңгайлуу учурду азыр өздөрүнө алып келди дагы. Эсеп сандары ачыла турган учурда ошентип улак Тайгазандын кырына тийип, андан ары ийгилик жылмайбай калды. Бул байкашымча Манас Ниязов болуш керек эле. Ал ойын таласын таштап кетти. Улактын салмагы бир топ эле оор экени байкалып жатат. Мен мындай албетте аны барып көтөрүп кармап көргөнгө мүмкүнчүлүк жок. Жеринен бул жерде отурганы менен албетте биз сырттабыз. Менин мындай жеке пикиримде мына ушул 45 килограммга жакындап калган улактын салмагы бардай. Мына ошондуктан мына оюнчулар азыр улакты жерден көтөрүп жатканда болгон күчү мына ошондуктан улакты ошентип Тайгазанга таштай алган жок. Ортолук бөлүктө тагыраагы азыр мына Арашан командасынын Тайгазанынын 20 метр аралыгындагы жерде улак турат. Атайын белгиленген тегерек чийиндин ортосунда. Биринчи бөлүмдүн акыркы көз ирмемдерине биз жетип келдик. Эсеп сандары ачылган жок. Албетте активдүүрөөк Достук командасы болду. Аларда 2 ирет кооптуу абалды жарата алды. Экөөндө тең алардын бактысына ийгилик жылмайбай алды. Жишан Алсеитов менен Байыш Ниязов кайрадан ортодо. Булар ушинтип улакты жерден алууга болгон аракеттерин жасап жаткан учурда биринчи 20 мүнөттүк соңуна чыкчудай. Демек биз биринчи бөлүктө ушундай 0-0 эсеби менен аяктайбыз дегенге мен көбүрөөк ишенип баштадым. Азыр Алпарычы акыркы секундаларды айтып баштайт болушу керек. Ал учурда Байыш Ниязов өзүнүн активдүүлүгүн жоготпостон улакты жерден көтөрүп кеткенге аракет жасап баштады. Жана биринчи 20 мүнөттүк соңуна чыкты. Эсеп сандары 0-0. Биз бул беттештин тагдыры мүмкүн экинчи же үчүнчү таймда чечилип каларына күбө болобуз. Достук менен Арашан командасынын ортосундагы экинчи 20 мүнөттүк башталды. Биринчи бөлүктө эсеп сандары ачылган жок. Азыр булар албетте мына экинчи таймда Тайгазандарын алмашып алгандан кийин эми Достук командасы оң тараптагы Тайгазанга улакты таштаганга аракет кылат. Ал эми тескерисинче Арашан командасы мына карама каршы сол жактагы Тайгазанга чабуулга өтөт. Азырынча ага өтүү үчүн мына жерден улакты көтөрүп кетиши керек. Ал орун ала элек. Сарыөзөн бул беттештин фаворити болуп эсептелген менен аны биринчи таймда далилдей алган жок. Бирок албетте активдүүлүгүн көрсөттү. Эки жолу кооптуу абалды жаратты. Экөөнө тең упай сандарын өзгөртө алган эмес. Бул жерде мына Арашан командасын алга сүрөп, өзүнүн лидерлиги менен, капитандык кызматты аткаруу менен жакшы деңгээлден бара жаткан мына ушул Жишан Алсеитов. Ал өзү жалгыз ушул албетте командалаштары өнөктөштөрү менен кошо ийгиликтүү ойной алды. Биринчи 20 мүнөттүктө дал ушундай оюнду албетте уланта турган болсо, Арашан командасы мен күткөнгө караганда жакшыраак оюнду өткөрүүдө. Достук болсо тескерисинче мен күткөндөй деңгээлдеги оюнун көрсөтө элек. Алдыда 20 мүнөттөн албетте 2 тайм бар. Экинчи бөлүктөгү алгачкы жеке чыгуу орун алат. Биз кайрадан эле мына ушул Байыш Ниязов менен Жишан Алсеитовдун ортосундагы тирешүүнү көрөбүз. Мына Жишан Алсеитов чыгууга даяр болчу, бирок ал эмес, башка оюнчу чыкты бул жерде. Мына Баку Талайбек уулу
учурунда Каулан командасында ойноп жүргөн. Аны минген аты Месси, негизинен Месси менен ойунду жүргүзүп келген. Бүгүн азыр болсо ага каршы Мирлан Алсейитов улакты көтөрүп кеткенге кимисинде мүмкүнчүлүк болот. Баку Талайбек уулу 1991 жылы төрөлгөн. Ал эми Достук командасынан чыккан оюнчу бул аска таска жок. Манас Ниязов бир тууган Ниязовдардын эң кичүүсү. Улакты кимиси жерден алып кетейин дегенде ошол замат тоскоолдуктар жаралууда. Ал эми Манас Ниязов болсо азыр Орус минген аты Орус. Мына ушул Орус аттуу аргымактын үстүндө Манас Ниязов улакты алды жана чабуул. Экинчи таймдагы алгачкы чабуул бул жерде орун алууда. Бирок Тайгазанга албетте жакын бара алган жок. Атаандаштары тоскоолдук көрсөтүп калды. Ал жерде мына Жишан Алсейитовдун сүрмө топтун ортосунда жүргөнүн көрүүдөбүз. Мына ушул Жишан Алсейитов баш болуп топ сүрүлүп барып аянттан сыртка чыгып кетишти. Кайрадан жекеме-жеке. Бул ирет эми мына ушул Арашан командасынын Тайказанынын жанындагы жерге улак ташталат. Манас Алсейитов улакты жерге таштап, өзү аянттын ичинде калабы? Жок, андай эмес. Анын ордуна эми Байыш Ниязов чыкты. Манас Ниязов улакты таштап кетти, эми Байыш Ниязов азыр ортодо. Ал биринчи катар сан менен Байыш Ниязовго каршы албетте бул жерде бул ирет Жишан Алсейитов чыккан жок. Буларда албетте тактикалык жүрүш болуп жатат. Себеби Жишан Алсейитов күчүн мына ушул 3-чү таймда да толук сактап калышы керек. Азырынча оюндун жүрүшү Арашан командасы да ыңгайлуу. Алар чарчап чалыкпай, көп күч сарптабастан ушундай жакшы ойноп жатышат. Азыр Байыш активдүүрөөк улакты жерден көтөрүп кеткенге аракет жасады. Ал мезгилде Арашандын оюнчусу Данияр Нарымбек уулу. Данияр Нарымбек уулу 1988 жылы төрөлгөн. Минген аты Мырза Тору. Данияр албетте экинчи номер менен иштейт. Аттарды ушунчалык бири-бирине аттар сүзүшүп кагышкан учур жок. Жөн гана тактикалык ыңгайлуу позицияны өзүнө кармап турат. Ал мезгилде Байыш улакты жерден көтөрө алды. Жана өзүнө ыңгайлуу кылып илип эми Байыш Ниязов улак менен ага мына татыктуу каршылыкты Данияр Нарымбек уулу көрсөтө алган жок. Бир оюнчу бул жерде мына каршылык көрсөткөн. Эсеп сандары ачылышы керек. Жана ачылды албетте. 1-0 эсебинде Достук командасы алга чыкты. Байыш Ниязов эң керектүү өз командасына алгачкы упайды алып келди. Мына Байыш Ниязов анын минген аты бул жерде негизинен Орус ысымдуу аты жүрсө, азыр аны Манас Ниязов ал ат менен жүрөт. Мына ошондуктан мүмкүн бойка болушу мүмкүн. Мен мына өңүнөн так жакшы тааныбай калдым. Эмне болсо азыр эсеп сандар ачылган. Ортолук бөлүктөн кайрадан улакты көтөрүп кетүүгө болгон аракет башталат. Экинчи бөлүк Достук командасы үчүн ийгиликтүү башталды. Арашан оюнчулары сөзсүз түрдө албетте эсепти теңегенге аракетин жасайт. Биз албетте Жишан Алсейитовдон активдүүрөөк оюнду күтөбүз. Ал күчүн 3-чү бөлүккө сактап олтурбастан эле эртерээк эсеп сандарын албетте теңегенге аракетин көрүшү керек. Азыр жерден улакты көтөрүп кетүүгө Достуктун оюнчусу Кыяз Ниязов бир аракет кылып көрдү. Андан ары дагы албетте бул оюнчуларда мына ушул жекеме-жекеге чейин эле Достук командасында улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүгү болушу керек. Бул ирет Акбар Иманкулов аракет кылып көрдү. Андан ары дагы бир оюнчу. Достуктун оюнчуларын дээрлик баары деңгээли бирдей. Андыктан бирөөсү болбосо экинчиси улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүгү болот. Азыр улак жерден көтөрүлдү, бирок бул оюн уланбайт. Ал жөн гана ортолук бөлүккө улакты таштоо үчүн болгон аракет. Баку Талайбек уулу таштады.
жана ал мына аянттын ичинде калды. Ага каршы Белек Мукаев чыкты, минген аты девятка. Ал мезгилде жок, Белек Мукаев улакты жерден көтөрө алды. Анвар Анарбек уулу чыккан ага каршы Арашан командасынан. Достуктун оюнчусу анчалык каршылыксыз эле улакты жерден көтөрүп алгандан кийин ошол замат чабуулга чыга албай сүрмө топтун ортосунда калды. Андыктан азыр улак кимде? Улакты мына Жишан өз карамагына ала алган экен. Андан ары мына Кооптабал Жаралбай мына Достук командасынын Тайказанынын тегерек жанында азыр сүрмө топ кармалууда. Дал мезгилде эми карама каршы тарапка сөзсүз түрдө Достуктун бул оюнчусу чабуулга чыгышы керек. Катарынан Достуктун бул оюнчусунун эки капталына тең оюнчулар келүүдө. Мына өз өнөктөшүнө топту ашырып берди. Демек биз азыр албетте бир Тайказандан экинчи Тайказанды көздөй мына ылдам чабуулду биз көрүшүбүз керек. Эмнегедир Достуктун оюнчулары баары башка жакта калып, ал мезгилде дээрлик азыр мына чабуул бул жерден орун алат. Кыяз Ниязов улак менен Кыяз Ниязов мына бардык сүрмө топту каршы эпкинде ары өткөрүүгөнгө аракетин жасап көрдү. Ал мезгилде Мирлан Алсеитов ага каршылык көрсөтүүдө. Мирлан Алсеитов жолун тороп азыр Кыяз Ниязовго мүмкүнчүлүк бербей жатат. Өзгөчө көрүнүш бул албетте улакты мына ушундай Тайказанга барганда бирден менен улакты таштоо үчүн ушундай так ээрдин кашына улакты коюп алган. Ошон үчүн албетте мына ушул Арашан командасында улак тартылганга мүмкүнчүлүк болуп жаткан болчу. Бул кезде эми эсеп сандары 2-0 жетти. Жана жетти албетте. Кыяз Ниязов экинчи упайды өз командасына алып келди. Экинчи бөлүктө бул команда ишенимдүүрөөк. Кыяз Ниязов бир тууган Ниязовдардын ортончусу, минген аты Мерлин. Эсеп сандарын 2-0 жеткирди. Өзү 1987-жылы төрөлгөн. Байыш Ниязов 83-жылы төрөлгөн. Ал эми ийнеси Манас Ниязов 93-жылы төрөлгөн. Эсеп саны 2-0. Арашан командасы биринчи бөлүктөгүдөй деңгээлин көрсөтө албай жатат. Азыр улак албетте кайрадан борбордук бөлүктөн жалпы сүрмө топтун талашы менен башталат. Мына абдан жогорку ылдамдык бул жерде орун алган жок. Эми Урмат Абдышуулу ал мезгилде Аскат Аскаров улакты жерден бир топко чейин сүйрөп барып, бирок толук көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк алган эмес. Байыш Ниязовдун аракети, андан ары Данияр Нарынбек уулу дагы аракет кылып көрдү. Албетте биз аракет кылган ар бир оюнчунун атын айтып отурганга негиз жок. Анткени алардын бул аракеттери ийгиликтүү эмес. Бирок жекеме-жекеге караганда бул мына ушул сүрмө топтун улакты жерден алууга болгон аракети кызыктуураак. Оюнга көбүрөөк беттеште мына динамикалуу кыймыл аракеттер бар. Деме мына Байыш Ниязов улакка жакын келди. Ошол замат Байыш Ниязовго Мирлан Алсеитов келип каршылык көрсөткөн. Мына сүрмө топтун улакты жерден көтөрүүгө болгон белгиленген убактысы соңуна чыкты. Кезектеги жекеме-жеке 2-0 эсеби бул Достук командасы үчүн ыңгайлуу. Оюндун мындай жүрүшү уламдан улам эсеп сандары өзгөрүп турганга алып келбери аныкталып калды. Ошондуктан оюндун дал ушундай жүрүшү Достук командасы үчүн албетте мындан ары маневр жасаганга толук мүмкүнчүлүк берет. Алар өздөрү каалагандай тактикалык жүрүштү өзгөртүп алып, анын жыйынтыгында оюнду улантса болот. Ортолук бөлүккө мына жекеме-жекеге чыкканга оюнчулар даяр. Бул
Жишан Алсейитов. Жишан Алсейитов ортода. Бұл рет мүмкін ушул Жишан Алсейитов өзүнүн күчүн ортого салып, улакты жерден көтөрүп кеткенге аракетин жасайт болуш керек. Ага каршы Манас Ниязов чыкты. Манас Ниязов биринчи номери менен ал улакты Манас Ниязов мына 93-жылы төрөлгөн бул оюнчу азыркы учурда мына 23 жашка жашы таяп калды. Улакты өз карамагында алып кала алды. Ошол замат өзүнүн өнөктөшүнө улакты өткөрүп бергенге аракет көргөн Рамзат Бөкөнбаевка. Жана мына Рамзат Бөкөнбаев жана Манас Ниязов экөө чогулуп алып улакты көтөрүп бараткан. Ал учурда Жишан мына чапкенедей улакка жабышты. Ал оңой менен кое бербейт болушу керек. Жана өзүн алып алды азамат Жишан Алсейитов. Бул көрүнүшү жакшы, бирок аянттан сыртка чыгып кетпеши керек болчу. Эми кайрадан албетте жекеме-жеке улакты тартууга болгон аракеттер орун алат. Жишан Алсейитов мына улакты такымга басып алып, шашпай, жай баракат келе жаткан учуру. Арашандын мына командасындагы албетте чыныгы лидер Жишан Алсейитов абдан тажрыйбалуу, Кыргызстандын улуттук курама командасын ойноп жүргөн, эл аралык деңгээлдеги оюндарда, көчмөндөр оюндарында өзүнүн талантын тартуулап жүргөн оюнчу. Ортолук бөлүккө улакты таштап, өзү ортодо калды. Мына дал ошондой демек Жишан Алсейитов жана ага каршы Бауш Султанбеков. Бауш Султанбеков ошол замат улакты жерден көтөрүп ала алды, бирок жерден көтөргөнү менен ат үстүндө ушул Жишан Алсейитовдун канчалык мына күчтүү экенин биз жакшы билебиз. Улакты өз карамагында алып, мына Жишан Алсейитовду өзүнүн достуктун өнөктөштөрү артта калтырып, кезектеги чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк болуу катары менен эки оюнчу ага каршы келген. Экөө тең жазгырып өттү. Үчүнчүсү арттан келип, мына уламдан улам алар азыр достуктун башка оюнчулары албетте байыш жок бул жерде Баушка жардам бериши керек. Анткени башка оюнчуларды мына четке сүрүп чыгарып, аны жалгыз өзүн жалгыз мына тайгазанга чыгарып бериши керек болчу. Ал ийгиликтүү азырынча болбой атат. Канчалык артка суурулуп чыкканга аракет жасаган менен ушунчалык мына мобилдүү оюнду Арашандын оюнчулары көрсөттү. Болгону экинчи таймда мына 2-0 эсеби негизинен мен Арашандын бүгүнкү оюнуна толугу менен көңүлүм толуп, ичим жылып турган учуру Достуктай командага ушундай каршылыктуу көрсөткөн. Бул ирет болсо Достук командасы ошентип ийгиликтүү кыймыл аракет жасай алды. Эрдин кашына улакты кармап турган учурда Мирлан Алсейитов улакты тартып алган. Ошол замат Достуктун оюнчулары кайрадан улакты тартып алууга аракет жасаган. Жерге түшүп калган улак толук көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк болгон жок. Бирок бул ирет дагы ишенимдүү жана эсеп 3-0. Албетте эсеп 3-0. Бул таза эреженин алкагында. Андыктан бир аз пикир келишпестик бул жерде орун алууда. Ал эми улакты салган оюнчу менин алыстан так көрүнбөй атат. Манас Ниязов болушу керек. Манас Ниязов эсепти 3-0гө жеткирип кое алды. Эгерде башка оюнчу болсо албетте биз кайрадан тактап айтабыз. Бирок 3-0 эсеби бул Достук командасы үчүн абдан ишенимдүү көрүнүш. Ортолук бөлүктөн кезектеги улакты жерден алып кетүү болгон аракет. 3-0 эми Арашан мындай оюну менен албетте бул беттеште жеңишке жетүүгө болгон аракети, жеңишке жетүүгө болгон дымагы бир аз өчүп баштады. Бирок Жишан Алсейитовдун биз чыныгы лидерлигин көрө элекпиз. Биринчи таймда албетте лидерлигин жакшы эле көрсөттү, бирок дал тайгазанга улакты салбагандан кийин анын мыкты оюнчу экенинен бул жерде эч кандай пайда жок. Ортолук бөлүктө улак сакталууда. Активдүүлүк эки командада тең бар. Позициялык активдүүлүк бар, бирок чабуулга өтүүгө болгон кыймыл аракеттер толук ишке ашпай жатат.
Биз мына чейрек финалдагы 3-чү оюнду көрүүдөбүз. Мына 3-чү оюндагы 2-чи тайм. Эсеп сандары 3-0. Бир да оюнчу эңкейип улакты алганга мүмкүнчүлүк болбой, эми жекеме-жеке чыгуу албетте бул жерде орун алат. Бир эңкейип улакты мына жерден алып кеткен Асхат Аскаров улакты ортого таштады. Эки командадан ким? Бул жерде Мирлан Алсеитов келатат. Демек ошол ортого чыкты Арашан командасынан. Достуктан болсо Самат Молдокулов минген аты япончик. 1993-жылы төрөлгөн оюнчу. Самат Молдокулов. Бул Мирлан Алсеитов болсо минген аты Баклан. Бул жерде Самат Молдокулов минген аты МВД. Бул жерде тактап алдым мен кесиптештерим аркылуу. Бул Самат Молдокулов өз учурунда ИИМдин командасында ойноп жүргөн. ИИМдин командасы алар да өз учурунда абдан күчтүү болчу. Мына 2000 айрыкча 2009-10 жылдары ушундай татыктуу байгелүү орундарды алып жүргөн учурлар болгон. Азыр болсо мына Самат Молдокулов ошол достук командасында өзүнүн өнөрүн көрсөтүп, мына жекеме-жекеде анчалык ийгиликтүү эмес, бирок позициялык жактан позициялык тирешүүдө Мирлан Алсеитовго эч кандай алсыздыгын көрсөткөн жок. Анын минген аты улакты буту менен жерде басып алып турат. Мынчалык тирешүү ошол талас жаштары менен Сары Өзөн командасынын ортосунда болду. Анда бир топко чейин бир нече оюнчу алмашканына карабастан ушундай ортодон улакты алып кетүүгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Азыр Арашан командасынан Ишенбек Иманалиев чыкты ортого. Ишенбек Иманалиевдин минген аты Азон. Азондун канчалык жакшы экенин бул жерден байкап атабыз. Ушундай атаандашынын атын сүрүп сыртка чыгарып салганга чейин бирок Байыш Ниязов өзүнө ишенимдүү, ал токтоо мындай атаандашына улакты жерден алганга дагы мүмкүнчүлүк түзүп берди. Жерден үзүп бараткан учурда гана ал атаандашынан улакты колунан жулуп алганга, сууруп алганга аракет жасайт. Азыр Байыш Ниязовдун минген аты бул жерде Мерлин менен жүрөт. Байыш Ниязов бүгүнкү оюнда ушул Мерлин аттуу, Мерлин Монронун атынан коюлган. Бул ат сырткы көрүнүшү дагы абдан да сулуу аттардын катарына кирет деп айтсак болот. Жана бул эң башкысы анын бул аттын сулуулугунда эмес, бул аттын мына ушунчалык пайдалуу ийгиликтүүлүгүндө. Ал мезгилде Байыш Ниязов улакты жерден көтөрүп кете алды, бирок убакыт соңуна чыгып калды. Эсеп сандары 3-0, экинчи бөлүктө достук командасы ийгиликтүү ойной алды. Достук менен Арашан командаларынын ортосундагы 3-20 мүнөттүк башталды. Эсеп сандары 3-0. Ал эми улакты тайгазанга таштагандар бул Байыш Ниязов, Кыяз Ниязов жана Манас Ниязов. Мына ушул 3-1 тууган, үчөө тең бир жолдан улакты тайгазанга сала алышты. Азыр мына улакты жерден эңип кетүүгө болгон аракеттер орун алып, бул рет албетте кимисе ийгиликтүү болот. Кайсы команда? Аны сиздер менен чогуу көп болобуз. Азыр аракет кылып көргөн Арашан командасынын оюнчусу Калмурза Аскаров болду. Бирок ал дагы ийгиликтүү болуп чыккан жок. Ал мезгилде буларга албетте белгиленген убакыт бар. Ал учурда улакты жерден эңип кете албаса, жекеме-жеке чыгуу орун алат. Калсын ишкыргы жаңырды. Демек ортодон жекеме-жеке үчүн болгон аракеттер орун алат. Азыр болсо биз команданын курам менен дагы бир жолу тааныштырып өтсөк, Мирлан Алсеитов Арашан командасында биринчи катар сан менен, анын минген аты Баклан, андан ары Фархат Шаршыкеев резерв, Аббат Султанов үчүнчү Керкашка, Бактияр Токтокожоев
Кобра, Данияр Нарынбек уулу Мырзатору, Кайрат Кыштобаев Лексус, Урмат Абдыш уулу Береке, Жишан Алсейтов болса БТР менен, Спартакта Аскаров Калмурза, Ишенбек Иманалиев болса Азон менен, Сүлүк Карада Анвар Анарбек уулу жана Көк деген ат менен Мырзабай уулу. Токтобек азыр болса мына ортодон Аскат Аскаров улакты жерден эңип кете алды. Ал ушул Аскат Аскаровдун улак сүйүүчүлөр абдан жакшы билет. Ушул жерден эңип кетүү боюнча Кыргызстандагы эң мыкты оюнчу болуп эсептелет. Азыр жаңылбасам бул жерде Байыш Ниязов улак менен жана ал 4-чү упайды өз командасына алып келгенге жакшы мүмкүнчүлүк бар. Жана Азамат Байыш Ниязов өз командасына 4-чү упайды алып келди. Ошентип албетте улак тайгазанда 3-чү тайм достук үчүн дагы ошентип ийгиликтүү башталды. Биринчи бөлүктө алар бир да жолу улакты тайгазанга сала алышкан эмес. Азыр ортолук бөлүктөн кайрадан беттеш уланат. Байыш Ниязов достуктун чыныгы лидер оюнчусу. Минген аты негизинен кечээкү эмес, ушул 15 мартта болгон беттеште ал Орус ысымдуу атты минип жүргөн. Бүгүн ал башка ат менен чыкты. Орус менен бүгүн Манас Ниязов өзүнүн эмгегин көрсөтүүдө. Ал мезгилде мына жерден улакты көтөрүп кетүү болгон аракетти Бауш Султанбеков жасап көрдү. Биз мына ушул Кыргызстандагы жерден улакты эңип кетүү жагынан эң мыкты оюнчу Аскат Аскаров дагы азыр учурунда мына Сары Өзөн командасында ойноп жүргөн оюнчу бул жерде бар. Ал жекеме жеке чыгууда өзүнүн жакшы жагынан көрсөтө алды. Бирок биз эң мыкты деп бул Аскат Аскаровду айтканыбыз менен башка жерден эңип кеткен мыкты оюнчулардыга эч кандай көлөкө түшүргүбүз келбейт. Кыргызстанда мындай албетте чабандистер бир топ эле көп. Алардын катарында мына ушул эң мыктылардын арасында деп айтсак туурараак болуш керек. Мына Аскат Аскаров дагы азыр сүрмө топ улакты жерден көтөрүп кетүү болгон аракетин жасоодо 4-0 эсе катталып калды. Азыр болсо мына ошентип Манас Ниязов улактала алды. Бул мына 4 тарабы төп келишкен оюнчу. Мына ал минген аты мына Бойканын үстүндө улакты өз тарабына алып, мына ал бул улакты жерден эңип кетип, улакты салуу жагынан дагы мыкты, абдан ыңгайлуу позицияга чыкты жана улакты таштайбы? Дал ошондой мына таза ташталган улак Манас Ниязов эсепти 5-0 жеткирип, бул беттеште жеңүүчү ким болот деген суроого толук жоопту берип салды. Анткени мына 5 упай айырмачылыкты албетте кыскартууга мүмкүнчүлүк бар, бирок аны андан ашып өтүү мына ушундай калган бир 16-17 мүнөт аралыгында бул мына ушунча 5тен көп упай алуу Арашан командасына дээрлик мүмкүн эмес нерсе. Эсеп 5-0. Достук командасы өзүнүн деңгээлин мына ушул 2-3 таймда чындап көрсөтүп баштады. Биз башында болжолдогондой эле Арашан биринчи таймда жакшы оюн көрсөтүп, бирок алар чарчап чалыгып баштагандан кийин достук оюнчулары өзүнүн деңгээлин мына иш жүзүндө аныктайт болушу керек деп айтканбыз. Мына ал иш жүзүндө туура болуп чыкты. Себеби мына достук командасынын оюнчулары дагы тажрыйбалуу жана минген аттары дагы албетте ушундай узак убакытка чейин жакшы өздөрүнүн жакшы деңгээлин алып жүргөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Ал учурда жерден улакты эңип кеткенге достук командасынын оюнчусу Баку Талайбек уулунда мүмкүнчүлүк болду, бирок ал аянттан сыртка чыгып кеткендиктен мына ушундай өзгөчө көрүнүш бул жерде орун алды. Анткени Баку Талайбек уулунун минген аты
бул Орус менен чыккан экен. Мына ушул Орус ысымдуу минген ат менен азыр Бакут Алайбек уулу ушунчалык мына жакшы ат экенин ушундан байкасак болот. Ал оюн эмес, жөн учурда дагы дал ушул Тайгазандын жанына барып токтой калып, ээсине ыңгайлуу учурду түзүп бере алды. Азыр Жишан Алсейитов ортодо. Ага каршы Асхат Аскаров чыккан. Азат Аскаров мына улакты эңип кетүү жагынан ушунчалык шамдага экенин айтып өттүк. Азыр аны далилдей турган учур келди. Мына ушундай шамдагай мына бир эңкейгенде улакты өзү каалаган ыңгайлуу жеринен кармап, улакты жерден көтөрүп ала алды. Эми кайрадан чабуул уланышы керек, бирок ишенимдүү чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк болбой, эми Байыш Ниязовга улак өткөрүлүп берилди. Жана деми бул жерде жок, Байыш Ниязов эмес, Бакут Алайбек уулунда. Ал минген аты Месси менен бараткан. Ал мезгилде Жишан Алсейитов андан улакты тартып алууга дээрлик мүмкүнчүлүк болуп, эң акыркы мезгилде гана аны улак колунан чыгып кетип, жерге ыргып барып түшүп олтурат. Үчүнчү таймдагы ортолук бөлүккө жакындап калды. Биз достук командасынын албетте бул беттеште жеңишинен эч кандай шек санабай койсок болот. Бирок башка суроо бар. Эми албетте достук оюнчулары дагы канча жолу улакты Тайгазанга таштайт жана эсеп сандарын кыскартып, жок дегенде бир жолу улакты достуктун Тайгазанына салганга мына ушул Арашан командасында мүмкүнчүлүк болобу деген дагы суроо бар. Жишан Алсейитов өзүнүн активдүүлүгүн бул 3-чү бөлүктө кандай көрсөтөт деген суроо бар. Буларга азыр саналуу мүнөттөр ичинде күбө болобуз. Улак жерде азыр калыстын ышкырыгы жаңырышы керек жана жаңырды. Демек кезектеги жекеме жеке чыгуу орун алат. Эки командада тең 4төн гана оюнчу оюн талаасында жана жалпысынан бул жакта мына табыштамага 12ден оюнчу кирген. Андыктан алмашуулар бул жерде мына тыныгуу оюн токтоп калган учурда алмашуулар орун алды. Азыр Байыш Ниязов ортодо. Ага каршы Мирлан Алсейитов чыкты. Жана демилгени колго алуу болгон, өз тарабына оодаруу болгон аракеттер жасалат. Эки командадагы биринчи катар санда ойногон оюнчулар. Байыш Ниязов улакты колуна кармап, бирок көтөрө алган жок. Дагы бир аракет канчалык ийгиликтүү болот, ийгиликтүү болбой алды. Эми Байыш Ниязов биринчи жана 5-чи упайды, биринчи жана 4-чү упайды өз командасына алып келген. Дал эми дагы улакты салган оюнчулар тууралуу айтсак, булар достук командасында жалаң бир тууган улакчылар Ниязовтар гана улакты Тайгазанга сала алды. 1-чи менен 4-чүнү Байыш Ниязов, 2-чини Кыяз Ниязов, ал эми 3-чү менен 5-чини Манас Ниязовтар салган. Улак жерден көтөрүлдү. Эми Мирлан Алсейитов менен Байыш Ниязовдун улакты талашкан учурунда Байыш Ниязов ийгиликтүү болуп чыкты дагы. Эми ал Тайгазанды көздөй жөнөй турган учур келип жетти. Ал мына сурулуп чыкканга мүмкүнчүлүк ала алды. Бирок идеалдуу позиция болбогондуктан Тайгазанды көздөй ишенимдүү кеткен жок. Анын негизи жок болчу. Азыр Асхат бул жерде Кыяз Ниязовго улакы берилген. Кыяз Ниязов ыңгайлуу жерге улакты алып келип алды. Эми ылдамдык менен барып улакты таштаганга мүмкүнчүлүк болобу? Жана мына өзү жалгыз акыркы учурда гана атаандаштары тоскоолдук кылганга
мына өздөрүнө шарт түзө алган ортолук бөлүккө чейин улак келди. Мына бизге абдан жакын жерге бул жерде келип отурат. Мына үстүнөн биз карап турган учурда Кыяз Ниязов, бул бир тууган Ниязовдордон ушул Кыяз гана 2 упай ала элек, башка Манас менен Байыш экөө 2ден упай ала алган. Өздөрүнүн тай казаны жакка чейин келишти. Азыр жебедей сызып мына чабуулга өткөнгө мүмкүнчүлүк болобу? Ылдамдыгын күчөттү Кыяз Ниязов. Жана азыр тоскоолдук бул жерде жаралган. Тоскоолдукту жокко чыгарып, атаандаштарын күтүп келген болсо, мына бир ыргытуу менен улакты тайказанга таштайм деп, анысы ийгиликсиз болуп, улак жерде калып калды. Андыктан жерден эң кетүүгө болгон аракеттер ушул Арашан командасынын тайказанынын ортосунда, тайказанынын жанында орун алат. Албетте улактын салмагы дагы бир топ оор болуп калган. Ал баштапкы калыбын дагы жоготту. Ал учурда албетте бул Достуктун оюнчусунун аты жерге жыгылып калды. Ал ордунан турушу керек. Ат жерден тура албай жатат. Жана бир нече аракет болуп, анын бул ат анчалык деле мына кооптуу абалга туш келген сыяктуу. Эми ал оюн талаасын албетте таштап кетет. Алмашуулар орун алышы керек. Ар бир командада 12ден оюнчу бар. Андыктан мына бир оюнчу беттештен ары уланта албай калган учурда ошол замат албетте ордун башка оюнчу алмаштырып кете алат. Азыр мына ушундай Арашандын оюнчусу улакты жерден эңип, азыр Арашандын тайказанынын 20 метр алыс аралыкта турган, жекеме-жеке чыга турган аянтка улакты таштап берди. Жишан Алсеитов жана Байыш Ниязов ортодо. Байыш Ниязов 1 номер менен ал улакка жакын турат. Бир эңкейип улакты жерден эң кетүү болгон аракетин көрдү. Дагы бир жолу ал аракет, бирок экөөнү тең ийгиликтүү боло алган жок. Байыш Ниязов бүгүн өзүнүн жакшы оюнун көрсөтө элек. Калган бөлүктө мүмкүн ансын аракет кылып көрө. Жок, тагыраагы Жишан Алсеитов өзүнүн жакшы оюнун көрсөтө элек. Мына ушул Арашан командасынын лидери 1 таймда өз деңгээлинде ойноду. Эми 2 жана 3 бөлүктө бул Жишан Алсеитов өзүнүн анчалык активдүү алып жүрө алган жок. Улак оюн талаасын тагыраагы мына жекеме-жеке чыга турган аянтты таштап сыртка чыкты. Эми сүрмө топ бири-биринен улакты алганга болгон аракетти жасайт. Ал учурда албетте Арашандын оюнчусу Фархат Шаршыкеевдин аты, резерв деген аты жерге жыгылып туруп, кайрадан өзүнүн ыңгайлуу позициясын ээлей алды. Эми бул ирет Мирлан Алсеитов улакты көтөрө алган жок. Акырындап 3 тайм соңуна жакындап баратат. Биз Достук командасындагы активдүү оюнчуларды дагы бир жолу баса белгилеп өтсөк, анткени Арашандан бир дагы оюнчу улакты тайказанга сала алган жок. Мына Байыш Ниязов жакшы оюн көрсөттү. Кыяз Ниязов, Манас Ниязов жана ошондой эле Баку Таалайбек уулу Самат Молдокуловду айтсак болот. Андан сырткары Аскат Аскаров албетте тайказанга улакты сала алган жок, бирок башка компоненттер боюнча ал өз командасынын эң пайдалуу оюнчуларынын бири катары эсте калат. Кайрадан жекеме-жеке орун алат. Жишан Алсеитов менен Байыш Ниязов кайрадан ортодо. Мына ошол 5-0 эсеби катталгандан кийин бир топ минута өттү. Улак дагы деле жерде калууда.
эч ким мына тоскоолдук кылбаган учурда улакты жерден эңип кетүү бир топ кыйын. Андыктан ал мезгилде ушундай эки тагырага атаандашың тоскоолдук кылып жаткан учурда улакты жерден алып кетүү эки эсе кыйындайт. Байыш Ниязов жерден аттан түшүп калып кайрадан ордунан туруп беттешти, андан ары улантып кетти. Ал эми Жишан Алсеитов болсо ошол атаандашы аттан түшүп калган учурда улакты көтөрүп кете алган жок. Убакыт соңуна чыкты, бирок эмнегедир ортодогу калыс андай ышкырыкты оюнду токтото элек. Бирок убакыт соңуна чыгып калды. Биз Достук командасын жеңиши менен куттуктай берсек болот. Алар ишенимдүү түрдө айрыкча экинчи, үчүнчү таймда ишенимдүү ойноп жарым финалга чыга алды. Биз болсо Арашан командасынын келечеги алдыда деп айтмакчыбыз. Мына ушундай Жишан Алсеитов сыяктуу оюнчулар турганда, ал сөзсүз түрдө өзүнүн айлана тегерегинде мыкты оюнчуларды чогултуп же азыркы оюнчулардын деңгээлин көтөрүү менен кийинки турнирлерде ийгиликтүү ойнойт деп ишене берсек болот. Şer kırgız, şol bursa